Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Эмне болду? Үйгө барбайт билеңиз? Жөнжалле чакырдыңыз беле? Бүгүн майда калган болчум. А, иштен дагы ошо эрте чыкканыңызга дейм. Ооба, анан бул жакка сени чакырганым себеби саатын эң жакшы кафеге барып сүйлөйм деп. Кафе? Кафеге кече жакында эле барып келбедик беле, экөөбүз. Көп болду го дейм, акыркы жолу качандар болгон. Акыркы жолу бир ай мурун барганбыз. Пакеңизди качан эле акыркы жолу алып баргансыз ошол жолу? Сизди багыңыз түргөн апакеңизди. Апакеңиз менен барып келсеңиз, биз өтө балдарды карар боло турайбыз. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан. Бешим өзүңсүң ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Жаан ресур бар күрөч. Үч күнчү дагы ресур бар. Алар барыбыз, башкан болчу менен жаан чачып, бурат болсун күндө иштеп отурабыз.